Келе сабак. Саламатсыңар достор. Силер менен кайрадан математика сабагында көрүшүп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Силерге күн нурундай жылуулук каалайм. Балдар, келгиле, озеки септөөнү кайталап алалы. Алгач 10-дон 20-га чейинки сандарды катары менен алдыны көздөй санайбыз. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Азаматсыңар, биз 2 орунду сандарды санадык. Келгиле эми 20-дан артты көздөй кемүү тартибинде 10-го чейин санайлы. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Эң сонун азаматсыңар. Достор, экранга көңүл бургула. Биринчи вагондо кайсы жаныбар бар экен? Туура, коён. Экинчи вагондо кайсы жаныбар отурат? Оба, экинчи вагондо тыйын чычкан. Үчүнчү вагондочу? Үчүнчү вагондо кирпе. Анда биз бүгүн силер менен ирэттик сандар тууралуу өтөбүз жана аларды туура айтууну үйрөнөбүз. Вагондорду ирэти менен санайлы. Биринчи вагондо коён. Экинчи вагондо тыйын чычкан. Тыйын чычкан отурган вагонду эки вагон деп атасак болобу? Жок, болбойт. Эки вагон эмес, экинчи вагон дейбиз. Үчүнчү вагондо кирпе. Достор, сандарды ирэти менен атоодо дайыма биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү деп атайбыз. Мисалы, кирпи канчанчы вагондо? Оба, кирпи үчүнчү вагондо. Кирпи үч вагондо деп айтсак болобу? Болбойт. Эгерде үч вагон десек, анда үч саны вагондордун санын көрсөтүп калат. Иретин көрсөтүш үчүн үчүнчү вагон деген туура болот. Сандардын иретин жогортон төмөн, төмөндөн жогору, оңдон солду карай, солдон оңду карай санасак болот. Анда санап көрөлү. Сүрөткө көңүл бургула. Балдар отургучтарга китеп каптарын коюп кетишиптир. Солдон оңго карай санаганда канчанчы отургучтарда китеп кап жок. Үчүнчү отургуч бош. Бешинчи отургуч бош. Анан тогузунчу, онунчу отургучтар бош. Бардыгы канча отургуч бош экен? Туура, төрт отургуч бош. Эми оңдон солду карай санап көрсөк, канчанчы орундуктар бош? Биринчи, экинчи, алтынчы, сегизинчи орундар бош. Карышкыр, түлкү, коён, күчүк төртөөнү шаарларды бөлүштүрүшүбүз керек. Кызыл шаарды төртүнчү турган жаныбар алышы керек. Жашыл шаарды биринчи турганы, экинчи турганы сары шаарды, ал эми үчүнчү турганы көк шаарды алышы керек. Эми шаарларды туура бөлүштүрөлү. Биринчи кайсы жаныбар турат? Карышкыр. Анда ал жашыл түстөгү шаарды алат. Экинчи турган кайсы жаныбар?
Ал түлкү. Түлкү сары шарды алышы керек. Үчүнчү турган кой энек. Ал көк шарды алат. Төртүнчү күчүк. Ал кызыл шарды алышы керек. Азаматсыңар. Спортчулар канчанчы орун үчүн аракет кылышат? Оба, спортчулар биринчи орун үчүн аракет кылышат. Аны биринчи эмес, бир орунга деп айтсак болобу? Жок, болбойт. Бир эмес, биринчи орун деп атайбыз. Сүрөттө экинчи орунду кайсы спортчу алды? Оба, кызгылт сары кийимчен спортчу. Ал эми үчүнчү орунду кайсы спортчу алды? Оба, жашыл кийимчен спортчу алды. Амина, бешинчи турган гүлдү, ал эми адеми төртүнчү турган гүлдү боёшу керек. Анда Амина кайсы гүлдү алат? Келгиле анда чогуу санап, Амина боёй турчу гүлдү алалы. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи. Адеми кайсы гүлдү алат? Ага да чогуу санап, гүлүн таап берели. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү. Азаматсыңар балдар. Силер экрандан оюнчуктарды көрүп турасыңар. Биринчи куурчак, экинчи топ, үчүнчү машина, төртүнчү оюнчуктар топтому, бешинчи шарлар. Эми маселештейли. Анара эки капуста, бир сабиз сатып алды. Ал бардыгы канча жашылча сатып алды? 2 кошо 1 барабар 3. Жобу 3 жашылча сатып алды. Эми маселени тегерекчелердин жардамы менен чыгарабыз. 2 капустаны жашыл тегерек менен, 1 сабизди 1 кызгыл сары түс менен тарталы. Анда 2 кошо 1 барабар 3. Эми сүрөткө карап мисал ойлонгула. Көлмөдө 7 өрдөк сүзүп жүргөн. 2 өрдөк көлдөн чыгып кетти. Көлмөдө канча өрдөк калды? 7 кемитилген 2 барабар 5. Кийинки сүрөттөн кандай мисал жазсак болот? Оба, 4 кошулган 2 барабар 6. Кийинки сүрөткө көңүл бурабыз. Кыз 2 токочту алды. Мышыкка 1 токочту берди. Табакта канча токоч калды? 5 кемитилген 2 кемитилген 1 барабар 2. Табакта 2 токоч калды. Биз силер менен маселе чыгардык. Эми мисал иштеп көрөлү. Биринчи табакта 2 алма, экинчи табакта 3 алма, үчүнчү табакта 2 алма. Бардыгы канча болот? Эми алмаларды сандар менен жазып көрөлү. 2 кошулган 3 кошулган 2 барабар 7. Жалпы табакта 7 алма бар.
себетте 10 алма бар болчу. Алгач 2 алманы алып койушту. Анан дагы 3 алманы алышты. Себетте канча алма калды? Туура, себетте 5 алма калды. Эми достор, үйүңөрдөн дептериңерге 6 квадрат сызгыла. Биринчи квадратты кызыл түскө, экинчи квадратты кызгылт сары түскө, үчүнчү турган квадратты жашыл түскө, төртүнчүнү сарыга, бешинчини карага, ал эми алтынчы квадратты көк түскө боёгула. Бүгүнкү сабакта сандарды ирээти менен санадык жана ал кандай айтыларын билдик. Маселе мисал иштедик. Сабакта алган билимиңер пайдалуу болсун. Сабак кызыктуу болду деп ишенем. Кийинки сабакта кайрадан көрүшкөнчөктү саламатта калгыла.